Быйыл Кыргызстанда биринчи жолу 11-14 жаштагы өспүрүм кыздар папиллома вирусуна каршы эмдөөдөн өтүдү. Саламаттыкты сактоо министрлиги эмдөө жатын моюнчасынын рагына кабылууну алдын ала турганын билдирди. Расмий маалыматка караганда өлкөдө жыл сайын жатын моюнчасы рагынан 600'гө жакын аял көз жумат. Азаттык жатын моюнчасынын рагына алып келген адамдын папиллома вирусу деген эмне жана андан эмдөөнү эмнеге маанилүү экенин айтып берет. Папиллома вирусу деген эмне? Адамдын папиллома вирусу жыныстык жол менен жуга турган инфекция. Адистердин эсептөөсүндө орточо эсеп менен сексуалдык активдүү калктын 70-80% бул вирусту жугузуп алат. Вирустун 200'дөн ашык түрү белгилүү. Алардын айрымдары онкогендүү болуп, аялдар арасында жатын моюнчасынын жыныс кынынын рагына алып келиши ыктымал. Вирустун өтө агрессивдүү эмес түрлөрү жыныс органдарынын сыртында сөлдү пайда кылышы мүмкүн. Ошол эле кезде адамдын папиллома вирусу бир гана жыныстык жол менен жугат деген жаңылыштык. Аны коомдук мончодон тазалыкты сактабаган учурларда вирусту алып жүрүүчүнүн денесине суу адамдын колу тийгенде да жугузуп алуу тобокелдиги жогору. Вирус ошондой эле кош бойлуу энеден балага жугушу мүмкүн. Оору эрте аныкталган учурда дарыгерлер төрөттүү операция жолу менен кабыл алат. Оорунун белгилери. Дарыгерлердин айтымында вирусту жугузуп алган адам алгач эч нерсени сезбей эле жүрө бериши мүмкүн. Оору өтүшүп кеткенде гана алгачкы белгилери пайда болот. Жыныстык катнаш учурунда каноо, жыныс мүчөдөн жагымсыз жыт коштогон суюктук бөлүнүп чыгат. Ракка айлана баштаган учурда адамдын буттары, бели жана ичи ооруйт. Жыныс органдарында сүөлдөр пайда болот. Вирустан кантип сактанууга болот? Вирус анализ тапшыргандан кийин гана аныкталат. Аялдар гинекологко, эркек кишилер урологко барып текшерилет жана андан сактануунун 3 негизги жолу бар. Адамдын папиллома вирусуна каршы эмдөө. 2 жылда бир рак клеткаларына папиллома вирусуна анализ тапшырып, кальпоскопиядан өтүү зарыл. Жыныстык катнаш учурунда сөзсүз презерватив колдонуу абзел. Кыргызстандагы акушер-гинекологтор соңку жылдары өлкөдө жатын моюнчасынын рагына чалдыккандардын, андан каза тапкандардын саны өсүп жатканын айтып, 2018 жылы коңгуроо каккан. Алар бул ооруга көбүнесе адамдын папиллома вирусу алып келерин изилдөөлөрдүн негизинде аныктап чыккан. Саламаттыкты сактоо министрлигинин эсебинде жатын моюнчасынын рагына 15 жаштан 45 жашка чейинки кыз келиндер чалдыгууда. Кыргызстандын улуттук календарына ылайык балдар жана чоңдор оор илдеттердин 13 түрүнө каршы вакцина алып, ден соолугун коргоо кепилдигине ээ боло алат. 2019 жылы бул вакциналардын арасына адамдын папиллома вирусуна каршы вакцинасы да киргизилген. Быйыл өлкө Гардасил вакцинасынын биринчи 368 000 дозасынан демирчилердин көмөгү менен алды. Анын экинчи дозасы 2023 жылдын жаз айларында жасалат. Вакцинаны дүйнөнүн 102 өлкөсүндө бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун сунушу менен 2006 жылдан бери колдонуп келишет. Вакцина алган бул өлкөлөрдө папиллома вирусунун жайылышы 70%, ал эми жатын моюнчасынын рагы 2 эсеге төмөндөгөнү уюмдун изилдөөлөрүндө айтылат. Расмий маалыматка таянсак, өлкө боюнча мектепте окуган 300 миңге жакын кыз эмдөөдөн өтүшү зарыл. Эмдөө өнөктүгү мектептерде же эмканаларда жүргүзүлөт. Бирок айрым ата-энелер арасында мындан баш тарткандар да болууда. Кыргызстанда жатын моюнчасынын рак оорусунун 40% өтө кеч баскычында аныкталат. Ушуну эске алуу менен саламаттыкты сактоо министрлиги аялдарда жатын моюнчасынын рагын аныктоого, дарылоого жана бейтаптарга кам көрүүгө жыл сайын 500 000 АКШ долларынан ашык акча сарптай турганын маалымдады.